пайгамбар мухаммад алейхи салам эң ә, ә, мықты сахабалардын бири ибн аббас р анху болған білесіздер ушу кісінің мындай сөзі бар екен сахабалардын сөзүн асар деп коет ис мында ымна ибадат көйдің ибадаты толық болбай калат ал үйленмейінше деп демек үйленгенге жарақты болған учурда үйлөнүп анан ибадаты да эмне бекем болот ары жакка бул ой пикири чачылбайт чачыраңды болбойт деген мааниде бул бир экинчиден үйлөнгөнгө жарактуу болгондо мүнөз жагынан ой жүгүртүү жагынан эркек бала жарактуу болуш керек эрезеге жетип калса эле үйлөнүш керек деген бул туура эмес Айткени эрезеге жеткен менен ата деген кандай болуш керек ата деген айкөл болуш керек мээрбан боорукер ә, тамашакөй шайыр ушундай ата мыкты ата қандай үчүн сыпаттар керек ошолор негізгілері камтылмайынча анан берешен март ушул сыяктуу ә, сыпаттарга ээ болбосо андай эркектер эмне болуп туруш керек ошондой мүнөзгө жеткенге чейин токтой туруш керек кээде мындай болуп калат менин мүнөзүм ушундай орусча айтканда менин характерим ушундай менин мүнөзүм андай мындай деген негизи жакшы эмес жаман мүнөздөрдү эмне кылыш керек нары түртүп жакшы мүнөздөрдү менен мүнөздөлгөнгө аракет жасаш керек анткени зиртилдей бере турган болсо кагынып силкине бере турган болсо жаныбызга эч ким жолобой калат анткени алла таала куранда айтып атпайбы пайгамбар мухаммад алейхи саламга бисмиллахи рахмани рахим эй мухаммад эгерде мамилеңде копол болгондо сөзүңдө орой болгондо жүрөгүң таш болуп мерез болгондо болгонуңда айланаңдагы жадырап турган сахабалардын баары сенден качып кетмек дейт тафсирлердин баарында көпчүлүгүндө ушундай деп чечмелейт табраниде анан монгу мунир тафсиринде жана башка атакабир чоң тафсир деген бар ушул таси китептерде да ушундай ачыкталат эгерде мухаммад ошону тескерисинче сен жумшактык мамилең менен жаныңдагы топтолуп турган адамдардын баардыгын эмне кылып алдың чогултуп алдың дейт